Адамдын өзүн кабыл алуусу боюнча бир видео көрүп чыктым. Видеосу урок. Бизче айтканда бул самооценка. Эми караңыздар, самооценка бизде кантип калыптанат? Бир адам бар экен да, ал өзүн саман элестетет экен. Тооктон, чымчыктардан коркуп берет экен да. Психологко барып, мен өзүмдү саман элестете берем деп, психолог менен иштешкенден кийин ачна сезип калыптыр да. Жакшы элеспи, өзүңүздү жакшы сезип калдыңызбы десе, ооба мен адамдай сезип калдым өзүмдү дейт экен да. Чыгып кетип атып, кайра чуркап келет экен да. Эмне болду десе, өзүм адам сезип калганымды чымчыктарда билеби дейт экен да. Көрдүңүздөрбү? Адам өзүн кандай кабыл кылса, ошондой мамиле кылат да жаратылышка дагычы. Самооценка негизи чоңойгондо дагы биз канчалык аракет кылбайлы бир бала кезден калыптанат экен да. Биз балага кандай мамиле кылабыз? Ага урматтап мамиле кылабызбы, урматсыздык көрсөтөбүзбү? Же сен дагы эле ката кетирдиң, сен ката кетире бересиң, сен ушуну сындыра бересиң, кыла бересиң деген болсок, мындай түшүнүккө келет экен, сен дайыма ката кетиресиң деген түшүнүккө келет экен да. Сен ушуну туура эмес кылдың, муну мындай кылыш керек дегенде, сен муну дайыма туура эмес кыласың деген балага программа жүктөлүп калат экен да. Ошондуктан айтат да, баланын самооценкасы жогору болушу, жогорку кабыл алыш үчүн биз үй бүлөдөн ага ошондой мамиле жасашыбыз керек экен. Ката кетирсе да бул нормалдуу көрүнүш, бирок эмне кийинкисинен мындай жасасаң болот дегендей альтернативасын көрсөтүшүбүз керек экен. Ошондо гана дейт бала өзүн жакшы сезип, кийин чоңойгондо дагы коомдо өзүн жакшы бир жеткиликтүү бир инсан катары көрөт экен да. Биз ошол самооценканы, өзүн кабыл алуусун туура эмес жеткире алган болсок же бере албасак, ал канчалык чоңойбосун коомдо эмоционально низкий, төмөн адам боло берет экен да. Анткени всегда эмне бул жакта уже толбой калган да ошол сезим. Сен дайыма мындайсың деген установкалар орноп калган үчүн адам кийин өзүн дайыма жетишсиз сезе берет экен да.